Ал мендей эле өзүнүн фамилиясын бийик тутуп кармап жүргөн. Ал ток адам. Ток адам. Аны мен алып келдим. Мен алып келдим. Мен ток адаммын. Менин бетиме түкүрсө, немесе кире турган жер таппайсың да, бул баланы эми балага нары көздөй кетет да. Бабанов айтып атпайбы, мен досумду алып келдим, акчасы көп анын, тигиндей мындай ток бала депчи. Мен да ток баламын деп. Ток эмес, алар араны ачылып калган балдар. Араны ачылган адамды тойгуза албайсың. Миллиард бер, тойбойт. Мына көрдүк Бакиевдин, Максимдин же Айдардын мисалында. А жебеген ыймандуу киши жебейт ал, эртеңки күндө эстейт. Муса Бажаевди мен өзүм лично барып туруп, мынакей срокто мен өзүм айттым: «Муса, сен ушул Россияда жанагы платина деген чоң кенди освоить этип атасың, 3 миллиард доллар салып туруп. Мынакей качышты, өзүңүздөр ошол жерде араңыздарда бар, көрдүңүздөр, утуп алды». Биз берип атабыз 111 миллион доллар берип атабыз. Орустун компаниясы берип атат 100 миллион доллар. Анан аларга пайыз берилет дагы, бизге пайыз берилбегени, бул аябай кызык болуп атат атпайбы. Жекече кызыкчылыкты бийик коюшту да, мамлекеттин кызыкчылыгын, улуттук кызыкчылыкты өйдө койгондун ордуна жекече кызыкчылык койгондо, мына ошондон бизде нааразычылык чыгат. Мекендештер, мына биз Чоң Чычкан дарыясынын жанында турабыз. Биздин өзүбүздүн жигитибиз Бабанов мына жерибиз жактан эч кандай суу акпайт, суу келбейт дейт. Мына биздин тиги Чоң Чычкан өзөнүнөн, өрөөнүнөн Чоң Чычкан суусу агып келип атат. Чоң Чычкан суусу болсо алып барып туруп мынакей Талас дарыясына куят. Талас дарыясынын куюлмасы деп койсок болот. Ошондуктан биз бул жерден биз Бабановдун калпы, Бабановдун жомогу экени көрүнүп турат. Эми биз азыр жылып ушул өзөндү өрдөп, жери кени чыккан жакка чейин барабыз. Ошол жактан дагы ажайып жерлерибизди тартып, элге тартууламакчыбыз. Биздин сапарыбыз мына эми биздин жери кени жака башталат. Мынакей шаркылдап аккан, шараккан суунун боюнда турабыз. Мына жери кенинен чыккан суу бул. Жери кени касыла турган тоодон чыккан суу. Дагы бир жолу айтышка туура келип жатат Бабанов Өмүрбек инибизге, жери кен жактан суу чыкпай, аякта суу жок деген инибизге дагы бир кайталап кошуп туруп атат. Мынакей менин аркамда жери кени алтын чыга турган тоо аркамда. Мынакей колум менен жетсем болот. Мына ушул суудан алып чыккан, шаркыраган суу. Урматтуу мекендештер, урматтуу туугандар, ушундай нерселерди көрүп туруп, кантип биз жери кенин ачканга уруксат беребиз?